Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында эл өкүлдөрү бийликти Баткенге көңүл бурууга чакырышты. Буга чек арага жакын жайгашкан айылдагы жашоочулардын ар кандай маалыматтар менен кайрылып жатканы себеп. Акыркы учурда социалдык түйүндөрдө тажик тарап окоп казып, курал-жарак алып келип жатат деген сүрөт видеолор тараган. Мындан улам эл өкүлдөрү бийлик чек арадагы элден жеринен кабар алып, бул күндөрү тийиштүү министрлер алар менен биргеликте иш алып барышы зарылдыгын эскертишти. Кече мына Баткенге деликте мага жаш балдар келишти. Оор техникалар алыска кеткен жок дейт. Анан эми протокол келишимдерди кол койгондон аны биз дагы жолугуш өткөрүш керек да аларчы. Мындай маалымат алып атабыз. Мына көрүп атабыз, видео тасмалар чыгып атат депчи. Анан эми унчук отура берсек анда эртең эмне болот анда дагычы. Ушул боюнча тез ара сүйлөшүү жүргүзүш керек. Жыйындын жүрүшүндө Кыргыз-Тажик чек арасындагы мамилеге байланыштуу Орто Азия лидерлерине кайрылуу жасалды. Депутат Балбак Төлөбаев эки мамлекеттин ортосунда бузулуп жаткан мамиленин кесепети Орто Азияга тийиши мүмкүндүгүн, андыктан коңшу өлкөлөрдүн лидерлери сыртын салбашы керектигин кыйытты. Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда чыккан от жалгыз гана бизде калбайт, бүткүл Орто Азияны өрттөйт. Өзбекстанда да өрттөйт, Казакстанда да өрттөйт, Түркмөнстанда да өрттөйт. Mongoliyadan Kaspi'ye geçeyin, İran menen Turan'dan çekerasın barın örtü. Jalgız ele bizde kalbayt al. Oşon üçün Orta Asya'da stabildüylük Tajikistan menen Kırgızstan'dan baştalat. Azı barın toktordu, büt ministerisi olarga protokolüne tapşırmalar dör, o şerde işlerdi, bütürşüz kerek, Abaron oğlu, Çiyes bolu, kandaygına jağınan bol bolsun. Desivit nayerde elder uzas korku atat, can akoptordu gazıp geçe çıgıp atat internetke. Tigi tuğandar uz. Биз кандай чара колдосон, эртең дагы баягыдай болуп калбаш керек да, билбейм, келип калыптыр кимдер экенин деп. Чётко эми ушуну жеткизиңиз президентибизге да. Карасын ушуну. Кыргыз-Тажик мамлекеттердин ортосунда эки тараптуу тынчтык келишими түзүлгөнү менен жергиликтүү тургундарда коркунуч кете элек. Мындан улам эл этели чек арадагы мектептердеги билим берүү системасын убактылуу онлайн форматка өткөрүп турууну суранышат. Ошол эле учурда жаш балдар психологиялык колдоого муктаж. Бундо айыл өкмөтүнүн башка айылдарындагы мына кечээ өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, интернационал наракта колунда айылы Разаков айылдары. Мына ушул айылдарда дагы тиги окутууну онлайн режимине өткөрүп турбасак болбойт, кооптонуп атабыз деп ата-энелер балдарыбызды дейт мектепке жөнөтүп алып, үйдө отура албайбыз, баарыбыз көчөдөбүз дейт. Качан окуу бүтөт, качан алып келемин деп дейт. Абдан эме болуп атат. Ошол жагында бир анализ жасасынчы Билим берүү министрлиги. Бул эми балдарыбыздын коопсуздугу үчүн өтө керек болуп турат да. Бул бүгүнкү күндөгү балдардын травмасы 5-6 жылдан кийин билинет. Алар өтө чоң психологиялык эмеге учурашат. Мына ошон үчүн соц тармактын жергиликтүү бийликтеги жергиликтүү органдары ушул психологиялык жардам боюнча дагы иш алып барса, айрыкча балдар өтө коркуп калган. 19 октябрда УКМКнын чек ара кызматы Тажикстандын кыргыз тарапты айыптаган билдирүүсүнө жооп кайтарып, маалымат чындыкка дал келбестигин билдирген. Анда Тажикстан атайылап чек арадагы элди мыйзамсыз ишке түртүүгө аракет кылганын, Баткенге аскер техникасы чогултулду делген сүрөт 21-22 сентябрдагы куралдуу кагылыштан кийин тартылганын белгилеген. Мекеменин билдирүүсүндө эки тараптуу тынчтык келишими түзүлгөнүнө карабай, тажик тарап кезектеги чек арачырын тутантууга ыктымал болгон аракеттерге барууда деп айтылат маалыматта. Акылай Маратова, Бекназар Аркбаев, Нью-ТВ.